Бир кезекте турабыз, бир 70терге жакындап калган орус абышка кирди дагы, үч жигит турат силердей. Акыркысы ким десе, ошого жооп бере албай атат. Силер коркпогула, орус тили басып кетти деп. Орус тилди деле кыйратып аткан жоксуңар. Нукура Тургеневдин, Пушкиндин, Лермонтовдун, Толстойдун тилинде сүйлөй албайт кыргыз. «Да ты чё, прикинь, да ну» деп койсо эле, силер ойлойсуңар, орусча сүйлөп атат деп. Жок. А кыргыздар кыргызча: «Кой чай, кой чай». Ал ойлойт, кыргызча сүйлөп атам деп. Сүйлөө маданияты ушунчалык төмөн түшүп кеткен. Силер таң аткандан күн батканга чейин, кайра төшөккө жатканча бир 50 эле сөздүн тегерегинде жүрө бересиңер, 50 эле сөз колдоносуңар. Бир күндө 50 эле сөз колдоносуңар.